Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн 2021-жыл, апта күнгө ишемби, 11-декабрь болуп калды. Биз Баткен шаарындагы мал базарда турабыз. Азыр сиздерге бааларды билебиз чоң малдардын. Бул торпоктон баштайын, баасы канча экен, сурайбыз. Ушул торпоктон баштадык. Ака, торпоктун баасы канча болуп атат? 35 000. Базар канча кылып кетти? Азыр 35. Бербедиңиз 35ке. 35 000 сомго берип өттүр. Канчадан экен мына жаш торпоктору? 20 000. Мынасын 20 000, бунусу канча? Бунусу 25 000 сом экен. Айландырып көрсөтөйүк. Сизден бабы саган сыйыр кулу канча экен? 85 балл. 85 болуп бербедиңиз. 85 000 сомго берип өттүр ушуну. 85 000 сом. Жакшы болот, көз тийбесин. Чоң экен. Бул жерде дагы саан сыйыр. Ушунун дагы баасын сурайбыз. Баасы канча болду, аке? 43 500 болду. Биринчи тууш баласы ыргачы. Ушундай. 43 500гө берип эдиңиз. Жок, жиндей бар. Жиндей бар экен. Аласыңбы? Жок. Мынакей. Кийинкисине көрөйүк. Сиздер эмеси? Сыйыр? Соода болуп атабы? Канча болуп атат экен баасы? Сооданы кылып атат. Кийинкилерин көрөйүк. Бул жерде дагы бир саан сыйыр бар экен. Пулу канча экен? 65 000 сомго бербедим. 65 000 сомго берип бересиз. Канчанчы тууш болуп калды бул? Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы экен. Өтө жакшы экен. Өтүп кетейик экен. Малдар көп экен. 3 айлык төсөм бактыям, төлөм качып калды. Сапарова канча саат? Эмен талашасың? Малдар жакшы эле баада экен. Көп деле кымбат эмес, көп деле арзан эмес. Орто баада экен. Дагы деле арзандаш керек. Айта берип оозума. Деп пол сыйырды берем сага. Сыйырга көк. Бул сыйырды 35 000 сомго берип бериптир. 35. 35 ба? 35. 35 000 сом болуп тур. 35 000 сом. Бул эне балабы? Жок, өзү. Өзүбү? Канча экен бул өзү? 25 сом. 25 кеми бар, а? 25 000 сом кеми бар дейт. Тайлар жака дагы өтөйүк. Үйдө турбай атам. Бул жерде дагы бир ат турат. Баасы канча бул? Баасы келишим баада. Келишим баа. Бир оюңуз чагыңыздагын айтыңчы. Ой, мени кандай? Назара караш. Жакшы. Бул да сизденби? Экинчи. Ушул эле экен, а? Каяктан алып келдиңиз муну? Ак-Татырдан, эне. Ак-Татырдан экен, а? Мына ортодогуну. Наркчы экенчи? Нарыгын билбейм, нарыгын. Ортодогун 25 000ге алыптыр, а? Жакшы. Баасы канча экен, ака, мынанын? 25 кабар. 25 000 кеми бар, а? Наркы сиздер эмеспи, кара? Жок. Кара сиздер эмес экен, а? Шал пресс 220 сом экен. 72 менен 61 41 13 чаласыздар. Беде пресс 400 сом экен. Ушул эле номерге чаласыздар. Көмүрдүн баасы 59 сом болуп атат экен, 59 сом. Беде пресс мынакей. Бул жерде жөн эле көргөзмө, алсаңыздар көп бар. Сомон пресс, беде пресс сатылат дейт. Ушул номерлерге чаласыздар. Эгеси жок экен, ценасына билейт десек. Бул жерде да лабода бар экен.